Всем привет! Сегодня поговорим, как изучить русский язык с нуля абсолютно бесплатно. Бүгін орыс тілін нөлден баштап ақысыз үйрену жолдары жөнінде сөйлейміз. Прежде всего, башталардан бұрын, вот наш YouTube канал, теперь каждое воскресенье будет новое видео здесь. Подписывайтесь. Если у вас есть вопросы, интересующие вопросы, можете оставить в комментариях. Мы на все вопросы ответим. Ошондой эле башталардан мурун кимге кандай суроосу болсо комментарий калтырсаңар болот. Бүт суроолорго жооп беребиз. Эми бул YouTube каналда ар жекшемби күндөрү видеолор чыгып турат. Так что каттабабыз, жазылабыз. Поехали. Если у вас есть цель, именно цель бар, что хочу изучить русский язык абсолютно бесплатно. Так, что мы делаем? У нас есть 5 шагов, 5 кадам бар. 5 кадамды басып өтүү керек. Первый шаг. Нужно составить программу. Нужно составить заранее программу. Не так, чтобы просто сегодня это сөздөр жаттап койдум, эртең бир уроктук грамматиканы карап койдум. Нет, у вас должна быть четкая программа. Программага эмнелер кирет? Это базовая грамматика. Именно та грамматика, которая нужна вам. Силерге керектүү гана болгон грамматика керек бул жерде. Потом, андан кийин словарный запас. Допустим, силер ошол койгон сурок, вот, допустим, кандайдыр бир сурок койдуңар да ошол программанын ичинде, вот ошол программа аяктаганда силер канча сөздү жатка билишиңер керек. Аны жазабыз. Андан кийин обязательно силерде тексттер болуш керек. Окуп пересказ кылганга, жана именно говорение, сүйлөө речини жакшыртканга тексттер керек. Андан кийин сөзсүз силер аудио книгаларды угушуңар керек, потому что аудирование тоже керек. Андан кийин сөзсүз силер үнүңөрдү чыгарып жана ичиңерде китеп окушуңар керек. Ал китепти да заранее тандап коюшуңар керек. То есть программа түзүлдү. Биринчи кадамды өттүк. Экинчи кадамыбыз мы должны составить расписание. Прям реально расписание түзүшүбүз керек. Не так, что мен маанайым бүгүн жакшы, мен бүгүн окуйм, бүгүн жумушум көп, мен окубайм деген болбойт. У вас должно быть четкое расписание болуш керек, и ошол расписаниядан отталкиваться этишиңер керек. Например, мен жумасына, мисалы үчүн, в идеале, допустим, минимум 3 раза в неделю дейли, жумасына понедельник, среда, пятница күнү, саат 8-де мен 8-ден 9-га чейин окуйм. Все. Ошо понедельник, среда, пятница күнү саат 8-ге больше ничего не планируйте. Если вы постоянно отвлекаетесь, допустим, 8-де сабакты ары бери жылдыра берсеңер, допустим, даже если менде курста окугандар деле сабакты мен бүгүн бошобой калдым, бияка жылдырып турсак болобу, тияка жылдырып турсак болобу дегенде, я понимаю, что 90% у этого человека не бывает результата, потому что этот человек относится несерьезно. Төртүнчү кадам. Определите именно, поставьте дедлайн. Вот конечный срокты койгула. Например, канча убакыт бересиңер силер өзүңөргө. В идеале, конечно, я примером говорю, пример катары, это 4 месяца, 4 ай. Вы можете, допустим, өзүңөрдүн каалооңорго жараша, интенсивностуна караша, темпиңерге жараша өзүңөр сурок коесуңар. Бирок сурогуңор реальный болсун. 1 ай деп койбогула, так не бывает. Но это, конечно, ваше желание. Допустим, 4 ай дейли. Майда баштадык дейли силер, майда баштадыңар. Май, июнь, июль, август. Вот августка у меня будет вот такой-то результат деп жазгыла. Но это не значит, что силер майда баштап августка результатты коюп, и на этом все, до свидания, ошону эле күтүп жүрө берген. Нет. Силер августка конечный результат, акыркы, допустим, итоговый результатты койдуңар да. Бирок майдын аягына өзүнчө результат койгула, июндүн аягына өзүнчө ожидание койгула, июльдүн аягына өзүнчө. Например, майда баштадыңар, майдын аягында мен базовый грамматиканын канча гана ушул темаларды бүтүшүм керек. Июнда мен ушул текстти окушум керек, же могу китепти бүтүрүшүм керек, могундай кылышым керек, тигини могу деп жана башында биринчи этапта программа түзүлбөдү. Ошол программадан чийип, это вот, допустим, это май, это июнь, это июль, а это август. То есть августа результат вот именно по программе жылганда будет классный результат. И 5. 5 это начинайте
и не останавливайтесь. Баштагла, жана токтогла. Например, сегодня среда, 8 часов, у вас нет желания учиться, желания артёк болота окуганга. Учитесь без желания, желание сыз окугула. Не хотите, все равно учите. Хотите спать, окуй бергиле. Курсаңар ачпы, окуй бергиле, анан кийин жегиле. Вот тогда будет, вот прям. Если каждый раз вы будете передвигаться, мен курсагым тогозол, анан баштайм. Нет, курсак тойгонунан кийин нам хочется не учиться, а спать. Я сейчас посплю, андан кийин окуйм десеңер, уйку кангандан кийин биз уйку сурап мээбиз ал кезде жакшы иштебейт. То есть не надо вот придумывать оправданияларды ойлоп таппастан, просто начинайте и до конца идите. Базовая грамматика, она бесплатная. То есть сама по себе грамматика бесплатная. Потому что где можно взять грамматику? В интернете. Где можно взять грамматику? В книгах, в библиотеке, в книжных магазинах. Просто там возьмете грамматика русского языка. Но вы должны знать, что входит в базовую грамматику, чтобы самостоятельно изучить, допустим, просто разговорный русский язык, вам достаточно только базовой грамматики. На самом деле достаточно базовой грамматики. И я бы посоветовала вам книгу. Это мою книгу, где есть базовая грамматика, где есть и тексты для пересказа, где есть и словарь, и все есть именно, чтобы самостоятельно изучить русский язык.